Өткөндө ушул жерден Нарын шаарына 5 километр асфальт. Аны сиз айткансыз. Сөз бергенсиз. Аны сиз мага айткансыз. Ооба, сиз сөз бергенсиз. Биз 8-ди коштук. Жасап атабыз. Жасалган жок. Нарын 10 секунд кошуп коюңуздар. 8 кошулду дейм. Нарын шаарында 5 километр 1 метр асфальт кошулган жок. Титулга кирген болсо жасайбыз аны. Жок, мыяктан сөз бербедиңиз сиз мага. Сөзүңүзгө турбайсызбы? Сиз эмне деп атасыз? Кайсы сөздү мен сизге бергем? Мен сизге ушундай айткам, эгер де мыйзам чегинде болсо, ушунун баары титул кирсе, киргизебиз, иштетебиз дегенмин. Процедурный 6-нчы микрофон. Мен ал сөздү билем, мен ал сөздү. Бактар кеш, учакта мен сизге сөз бергенсиз, айткам, эркектин өзү сөз өлгүчө, өз өлгүчө айткам. Сиз мага тарыңансыз. Ошондо, ошондо айткансыз. Сөзүңүзгө турбайсызбы? Мен айттым, улан, эгер сөзүңүзгө турбайсызбы? Каражаттар план киргизсе, жасайбыз деп. Андай деген эмес, көтөрөбүз, көрөбүз. Андай деген эмес сиз. 5 километр кылып берем дегенсиз. 4990 болуп калса, айткансыз. Мындай да, титулда киргизсек, титул киргенден кийин жасайбыз дегенбиз. Туурабы? Андай эмес. Сиз айткансыз, сөз бергенсиз. Сөзүңүзгө турасызбы? Сен акчаны. Сен эмес, сиз теңиз мен. Сен эмесмин. Сиз теңиз. Мен сиз деп суроо атам, сүйлөп атам, сиз теңиз. Биринчиде мындай 5 километр сөз болгон. Ооба. Ошондо мен айткам, акча каражат титулга киргизсе жасайбыз деген. Андай деген эмессиз. Мен сизге видеосун көрсөтөм. Видеосун да көрсөтөм. Мен деген, алып кел видеону. Видеосун жіберіп қой. Алып кел эмес, алып келиңиз деп сүйлөсөңүз. Алып кел видеону. Алып кел сүйлөсөңүз бакты деп. Видеону алып кел аны. Алып келем. Бактергеш, мен сизге айтып отурам, айтып калгансыз. Бактергеш, мындай да. Сөз бергенден сөз көрсөтөсүн. Сүйлөсөң сен. Сүйлөп отом, сүйлөп алмай отом. Шилтеп сүйлөп аткан. Жок, мен сизге канча жолу салым албадыңыз? Помощникти канча? Сурап көрүңүз, алдабаңыз. Канча жолу салым албадыңыз? Помощникти сураңыз, канча жолду кабарлаштым? Жооп жок вообще. Улан, сен акча чап атасың. Акча чапкан жерим жок. Акча чап. Мен болгонун айтып отом. Метр боюнча мен билем. Бар жок билем аны. Ооба. Айткам сага. Мен сизге видеосун да жиберем, көрсөтүп коём видеосун. Акча түшсө жасайбыз дегенмин сага. Алып кел видеону. Алып кел. Жакшына калып алып барып аткан жердин тигизүүчү кылып атасың да сен. Рахмат. 5-нчи микрофон.